Карындаштарга, кээ бир эжелерге айта турган насаатым: эгерде сиздин колуңузду сурап келген жигит ата энеме кызмат кылышым керек, бир туугандарыма кызмат кылышым керек, үйдө бала тарбиялашым керек деп сиздин укуктарыңызды чектеп жаткан болсо, андай жигиттерге турмушка чыкпай эле коюңуздар. Себеби алар сиздерди кыйнайт: ата энесине кызмат кылдырат, бир туугандарына кызмат кылдырат, бала каратат, үйдө бала тарбиялатат, сиздердин укугуңуздарды тебелеп, сиздерди кыйнап коет. Ошон үчүн ушундай кыйынчылыкка барбаш үчүн андай жигиттерге дароо эле макулдукту бербестен, дароо баш тартыңыздар. Эгерде турмушка өмүр бою чыкпай койсоңуз деле макул, ээрсиз жүрө бериңиз, жалгыз бой, өзүңүз укуктарыңыз сакталган, эч кимге кул эмессиз, эч кимге кызмат кылбайсыз, бала төрөп, бала карап, бала тарбиялап, үйдөн чыкпай кыйналбайсыз, балким өмүр бою ээн эркин жүрөсүз. Бирок.